Öç alуу. Kээ бир адамдар өзүнүн күйөөсү менен жакшы эмес. Өзүнүн күйөөсүнө кызмат кылбайт. Өзүнүн кайненесине кызмат кылбайт. Кайын журтуна кызмат кылбайт. Ажырашып кеткен, туруксуз, мындай үйүндө сүйүү жок, ынтымак жок. Анан башка адамдарды, башка кыздарды, башка эркектерди өзүнө окшотуп, бузуку кылганга аракет кылат, өч алат. Неге дегенде өзү жаман жашайт дагы, башка аял дагы ошого окшоп жашасын дейт. Сен эмне кайненеңе кызмат кыласың? Кайын журтуңа эмне кызмат кыласың, жаның кыйнап? Кызмат кылбай эле койбойсуңбу? Күйөөңө кызмат кылбай эле кой. Ал сени демек жаман көрөт деп, күйөөсүн жамандай берет, кайненесин жамандай берет, кылган ишини сындай берет. Сен жаман кылдың, кызмат кылбай эле кой. Сен кайненеңе кызмат кылбай эле кой, күйөөңө кызмат кылбай эле кой деп жамандайт. Ошонун негизинде андан кийин ошол үй бүлө бузат. Аял күйөөсүн жаман көрүп калат, күйөөсү аялын жаман көрүп калат дагы, ажырашууга алып барып жатат. Бул өч алуу. Өзү кыла албаган нерсени экинчи адамга дагы кылдыргысы келбейт.